Саламатсыздарбы. Эмеси Геошондо программасы. Конституциялык палата бүгүн реформа партиясынын лидери Клара Сооронкулова жана Атамбаевдин эки юристи Талайбек Усубалиев менен Нурбек Касымбековдун арызын четке какты. Алар ар башка убакта кайрылган, бирок палата аны бир ишке бириктирген. Укукчулар БШК 20 декабрга белгилеген парламенттик шайлоону жогорку кеңеш 22 октябрда жокко чыгарып шайлоону кийинкиге калтырганын мыйзамсыз деп табууну сураган. Арыз ээлеринин айтымында жогорку кеңештин өзүнүн регламентине ылайык дайындалган шайлоону болтурбай коюу үчүн өлкөдө өзгөчө абал, же өзгөчө кырдаал, же дагы бир ошол сыяктуу тартип киргизилген болууга тийиш. Чечим кабыл алынган 22 октябрда андай болгон эмес. Ошондуктан БШК дайындаган шайлоону болтурбай коюуга жогорку кеңештин эч кандай укугу болгон эмес жана чечим мыйзамсыз. Жогорку кеңештин атынан палатага бүгүн өкүл болуп Камила Бешенбек кызы келген. Ал конституциялык мыйзамдуулук боюнча комитетте сектор башкарат. Анын айтымында 20 декабрга белгиленген кайра шайлоо конституциялык реформа өткөрүү жана өлкөдөгү саясий абалды турукташтыруу максатында жокко чыгарылып кийинкиге калтырылган. Бирок Сооронкулова башка да кемчиликтер тууралуу айтты. Бул мыйзам Кыргызстандын тарыхында, укуктук системасынын тарыхындагы болбогондой бир бузуулар менен өттү да. Анткени бир эле күндө бул демилгеленди, бир эле күндө бүт фракцияларда талкууланды, бир эле күндө комитеттерде талкууланды, бир эле күндө коомдук эмеге талкууга чыгарылды, бир эле күндө 3 окуудан алып туруп эле бир эле күндө президент тарабынан кол коюлду да. Конституциялык палата абдан жай иштейт. Эгер ал өз өкүмүн парламенттин ошол чечими кабыл алынган күндөрү чыгарса, ал актуалдуу болмок, бирок андан бери көп убакыт өтүп кетти. Кайра шайлоо дайындоо үчүн БШК 15 күн короткон. Шайлоо болсо 2,5 айдан кийинкиге дайындалган. Эгер палата бүгүн шайлоо сөзсүз өткөрүлсүн десе, ал кеминде марттын башына дайындалмак. Анткени 20 декабрда баары бир өтпөйт да. Бирок Садыр Жапаров ансыз деле шайлоо март-апрелде өтөт деп билдирбедиби? Албетте кандай болосун учурда да кабыл алынган мыйзамдар менен эрежелер аткарылып сакталууга тийиш. Бирок революция деген нерсе мыйзамсыз болуп кетет экен. Ошондуктан жазылган мыйзам үтүр чекине чейин кынтыксыз аткарылсын деген менен кошо реалдуу турмушта болуп жатканды дагы эске алыш керек го. Мурдагы депутат жана мурдагы укук министри Алмамбет Шыкмаматов мындан 2 ай мурда 5-6 октябрда окуялардан бир апта өткөндө Акипресс агенттигине интервью берип, мыйзам сөзсүз аткарылсын деген талап кээ бир учурларда мүмкүн эмес гана эмес, маанисиз да болуп калат деп билдирген. Анын айтымында бийлик элге гана таандык дейбиз, бирок ошол эл бир нерсе талап кылса, ага биз мыйзам жол бербейт деп жооп бергенибиз көп. В такое время, в мирное время они не хотели. Ушундай убакта кантип сактайбыз? Тынч мезгилде мыйзам ченемдерин карманбайбыз. Анан өлкө чачырап кетүү коркунучунда турганда, хаос чегине жеткенде мыйзам жөнүндө сүйлөйбүз. Садыр Жапаров болсо аны бийликке алып келген элге баш ийүүгө аргасыз. Өзүңөр көрдүңөр. Эгер Жапаровдун эл арасында мынчалык кадыр болбогондо, абактан чыгаруу менен ушунун баарын уюштура алмак беле? Это мог бы все организовать. Октябрдагы жогорку кеңештин чечимин колдогон, антпесек жоопкерсиздик болот деген Өмүрбек Текебаев дагы кийин сунушталган конституциянын жаңы долбооруна катуу каршы чыкты жана ал үчүн өзү да Садыр Жапаров тарабынан катуу сынга кабылды. Кечээ күнү болсо Текебаев Жапаровдун сынын четке кагуу менен кошо, элдин кеңири катмары Жапаровду колдоп жатканы менен эсептешүүгө биз мажбурбуз деп билдирди. Эми жаманбы, жакшыбы, эгер эл шайласа, биз Жапаров мырзаны таанышыбыз керек. Ал реалдуу күч, реалдуу кыргыз бийлиги болот, эгер эл шайласа. Бүгүн аны жактырбай аткан чет элдик жетекчилер да аны менен эртеби кечпей эгер шайланып калса иштейт. Эми бул турмуштун эрежеси ошондой да. Жапаров мырзага мен эгер шайланып калса, өзүнүн улуу миссиясына татыктуу, бийик миссияга татыктуу болгонго аракет кылышын сурайт элем. Конституциялык палата болсо бүгүн Сооронкулова, Касымбеков жана Усубалиевдин арызын канааттандырган жок. Кеп ошондо саламат калыңыздар.